Кыргыз маданияты орду толгус оор жоготууга учурады. 4-апрелде 75 жаш курагында оорудан кийин Кыргыз Республикасынын эл артисти Марат Алышбаев дүйнөдөн кайтты. Ал 1947-жылдын 17-декабрында Ысык Көл облусунун Жети Өгүз районунун Саруу айылында жарык дүйнөгө келген. Алгач Кыргыз мамлекеттик университетинин экономика факультетинин студенти болгон. Кийин Россиядагы Анатолий Луначарский атындагы театралдык институттун актердук факультетинде окуган. Кыргызстанга кайтып келип, жаңы түптөлгөн, Искендер Рыскулов жетектеген Ош драма театрынын актеру болгон. 50 жылдык актердук кесибинде Алышбаев театрда, кинодо кайталангыс образдарды жаратып, жетекчилик кызматтарды аркалаган. Кыргызстандын маданиятына, театрына жана киносуна чоң салым кошкон Марат Алышбаевдин элеси кыргызстандыктардын жүрөгүндө түбөлүккө сакталат. Маркумдун туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Садыр Жапаров, Акылбек Жапаров, Талант Мамытов, Базарбаев, Касмамбетов, Байсалов, Эргешев, Жаманкулов, Раев жана башкалар.